Мөмө жемиштер макул, эң арзанын жөнөткүлө. Открыткага эмне деп жазалы? Мына сага открытка деп жазгыла. Мен силерге жазуучу көрүнүп турамбы сизгейин? Питерс, алдыма кел. Жөргөмүш адамдын сүрөттөрүн алып келдиң деп ойлойм. Эгер жок болсо, мен сени жумуштан айдайм, анан кайра кабыл алып, кайра жумуштан айдайм. Мен бир канча сүрөттөрдү алып келдим, мистер Джохансон. Сүрөттөр? Мага сүрөттөр керек эмес, Питерс. Мага окуялар, интригалар, сүйлөшүүлөр керек. Мен газета сатышым керек. Менимче, булар сатылат. Бул дагы эмнеси шайтандыкы? Жөргөмүш адам жардан машинаны токтотуп калды. Кел, жакшысы, жөргөмүш адам жардан машинаны кулатып жиберди. Кийинкиси. А бул эмне? Жөргөмүш адам бузулуп калган трубанын суусунан паркты сактап калды. Мен неме, жөргөмүш трубаны бузуп, шаарды сел каптатты. Чыгашалар миллиондорду чапчыды, базар жок. Токтоңуз, мистер Джохансон, бул жакта дагы бар. Койчу эми, өзүңдү карма. Эмне болду, болобу экен? Питерс, мен неме, Питерс. Оюмча, болот. Чыгып кет менин офисимден, сен жумуштан айдалдың. Мистер Джохансон, аялыңыз биринчи линияда. О жок, менин машинам жардан кулайт азыр. Ким куткарат мени?